Ассаламу алейкум, урматтуу достор, амансыздарбы? Биз азыр Венгриядабыз, Будапештте, Shell заправкасында. Мен үчүн бир жаңылык болду бүгүн. Мындай заправкаларда велосипед оңдоочу атайын мындай бокстар бар экен. Дөңгөлөгүңүз жарылып калса, гайкаңыз бошоп кетсе, келет экенсиз. Бул жакта насосу бар экен, монтип илип алат экен, подъемник бар экен велосипедтин да. Подъемникке мынтип сиденьясынан илип, бул байкенин дөңгөлөгү жарылып калыптыр, камерасын чыгарып атат азыр. Бул жерде өзүнүн ключтөрү, эмне инструмент керек болсо, баардыгы могу бокстун ичинде бар экен. Жасап алып, анан дальше жолун улап кете берет экен. Азыр бул кантип жамайт экен? Азыр келсе сурайбыз кантип жамаганын. Бул жерден желдеп сууга текшерет экен, кайсы жеринен жарылганын. Башта бир жеринен жамалган экен, кайра ошол жеринен кое берген окшойт. Ошол баштагы жамаган жеринен кое бериптир да бул. Так, эми кандай жамайт экен, муну көрөлүчү. Бизде жок, а менимче, Кыргызстанда. Мен көргөн эмесмин да, билбейм, Бишкектин ушундай заправкаларында болбосо, мен учурата элекмин да Кыргызстанданчы. Велосипеди деле өзүнчө укмуш. Бул жакта фарасы бар экен, динам, стоптору, ручник тормоздары. Бул велосипеддин баасын кызыгып сурап көрдүм мен. 400 евро турат дейт. Скорость 5 скорость бар экен. Алдында алдыңкысы эко экен. Баштагы жамалган жеринен кое берген экен да, клейи начар кармап калган экен. Ошонун клейин кайра сыйрып, азыр кайра чаптайт экен кайраданчы. Өзүнүн плоскогубцу да жанында. Айтор жакшы, мындай велосипед менен жолдо калып калам деген нерсе жок экен буларда. Бизге дагы Кытайдын камералары келип, сапаты начарлап кетти дейт. Китайский товарлар басып атат дейт бизди дагы. Башта көпкө жетчү эле, азыр көпкө жетпей атат дейт. Англисче билбейт экен, только өзүнүн тилинде сүйлөйт экен, эптеп түшүндүрүшүп атабыз. Where are you going to now? Where are you going to now? Where are you going to now? You live here? Geschäft. Oh? You live here? You're living here? Yes. Now where are you going to? Well, To mountain. Okay. Жамай турган клей да жанында жүрөт экен постоянно. Акырын жамап баштады. Мына ушундай экен, достор. Велосипед сүйүүчүлөр үчүн дагы жакшы шарттар каралыптыр бул жакта. Бул жигит жамап бүткөнчө биз кетишибиз керек болуп калды. Заправкабыз бүттү. Арпат, we must go. See you later. Goodbye. Bye bye. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more.